Дейм да, ар бир кызга жаза бересиңби? Эмне, бир кыз жетпей атабы? Мен сага жетпей атамбы? Сууну бурайын деген, ошо бурулган суум туура эмес болуп калды. Кайсы суу, каяктан келген суу ал? Булактай көздөрүң башкача экен. Бул кечте сага эч ким жакпаса экен. Мен сага сүйүүмдү айткычакты озунуп эч бирөө айтпаса экен. Качасың бардыгынан, түгөйүм болчу, жүрөккө толчу. Мен да толкунданып атам аябай. Сөз кезегин биз, Эсенбек мырза, шашпай айтып берсеңиз. Жүрөгүнө кирүү үчүн, колун сурап алып кетпестен таанышып көрүү үчүн ушул ыйык сахнага келип отурам. Андыктан Гүлназ айымга ушул гүлүмдү тапшырыкка уруксат этиңиз. Сени суранып, ойго салып самабаган. Бир тилде сүйлөгөндөр эмес, бир сезимде жашагандар бири бири түшүнөт деп коет эмеспи. Андыктан ошол себеп менен кадам таштап берип отурам. Жок, эми бул пранкпы? Жок, сезим пранк болбойт да.